Дүйнөдө качкындардын саны болуп көрбөгөндөй көбөйдү. Тагыраагы 21 миллион 300 миңге жетти. Ошондуктан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы мигранттар тууралуу декларация кабыл алды. Уюмга мүчө делген 193 мамлекет бир добуштан документти жактады. Эми ага ылайык 2 жылдын ичинде качкындар тууралуу олуттуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. You have saved the lives of migrants at sea. You have treated migrants. Сиздер мигранттардын өмүрүн сактап, аларга гумандуу мамиле жасадыңыздар. Аларды ар тараптан да колдоо алдыңыздар. Эми мунун баары эске алынат. Мындай ишти бир гана мамлекеттин мойнуна илип койгон болбойт. Ошондуктан эми биз баштагыдай болуп бирге иш алып барышыбыз керек. Бардык тараптарга төп келген декларация кабыл алынды. Тагыраагы мамлекеттер глобалдуу эки келишимди иштеп чыгышы керек. Алар качкындарды кабыл алуу жоопкерчилиги жана миграцияны жөнгө салуу. Качкындардын маселесин чечүүдө эч ким унутта калып калбашы керек. Ошондуктан бардык тиешелүү делген чечимдерди кабыл алуубуз зарыл. Ошондуктан бул маселеге баарыбыз биргеликте каршы турсак, биздин максат ишке ашат. Жаңы кабыл алынган декларацияга ылайык, качкындарды кабыл алуунун мүмкүнчүлүгү тереңирээк каралат. Буунун башкачысы Пан Ги Мун жок дегенде жылына качкындардын 10% жайгаштырылышы керектигин билдирген. Бирок укук коргоочу жана гуманитардык топтор мындай план натыйжа алып келбесин айтууда. Былтыр миллиондон ашуун качкындардын көйгөйү Европа мамлекеттери ортосунда карама-каршылыктарды жараткан. Анын баары бөлүштүрүү жоопкерчилигинен улам чыккан. Буга байланыштуу мигранттарды кабыл алуучу тарапта ыңгайлуу шарттар түзүлмөкчү. Must be a future where migrants and refugees. Мындан ары мигранттар кабыл алган тараптар менен бирдей укукта жана ынтымакта жашоого иштер жүргүзүлөт. Mutual respect. Документте мамлекеттер мыйзамсыз мигранттарды ташуу жана мыйзамсыз адам сатуу маселелерине каршы турууда каралган. Мэр Бакир кызы, Жылдыз Кенжеева, Коомдук 1-канал.